Ассалам алейкум, достор! Бүгүн бизде отправка Владивостокко кетет. Машина биздин Россиядагы клиенттерибизге алынды, иншаллах. Бул прямой Россияга барып, прямой растаможка болот, через Кыргызстан эмес. Мынакей, могул жак порт, достор. Ушул жерден кетет. Кыскасы, мына крандар турат. Так, мындай коюп, бир сыйра машинаны тартып, отчет жөнөтүп коем азыр клиентке. Так, мынакей, документтерин полный алдык. Азыр барып учеттон да чыгарабыз. Бисмилля. Так, достор, ушундай BMW X7 алынды, иншалла. Клиентибизге алынып, Россиядагы прямой растаможка кылынып атат. 2020-жылкы, 12-ай, 33 000 гана түшүп калган. Эң максималдуу комплектацияда, бүт баары тең бар: присоска, панорама, пневмоподвеска, 3 куб дизель, 4 ВД, мондай лазерный оптикалар, М пакет, могулар суппорттор, дискалары ушундай 22-размердеги, лазерный оптика. Абалы өтө жакшы машинанын, полностью родной краскада, баары тең иштейт. Мынакей, X Drive 40 T ичинде силерге көргөзүп өтөйүн. Эшиктери полный присоскада. Ушундай атаманка кетет, максимальный комплектацияда, мониторлор менен. Мониторлордун дагы бүт өздөрүнүн жанагындай наушниктери бар, артында отургандар угуп кете берет. Бул жагында үчүнчү ряд дагы бар, полностью тетиндей кнопка менен эле көтөрүлүп түшөт. Потолок алькантара, панорама. Мынакей, присосканы иштеген. Машина аябай, баягы пневмоподвеска болгон үчүнбү, аябай мягкий экен. Азыр айдап келдим мен, сезилбейт эч кандай кочкалар. Болбосо могу дисктерге аябай эле катуу болуп калат да. Могу резинаны деле көрсөңүздөр керек, мына, аябай жапыз болуп турат. Ушундай, достор. Машина канчага алдым десеңиздер, 104 миллион вон болду. Доллар менен азыр мен точно айта албайм, болжол менен бир 80 000 доллардын тегереги болду да азыркы курс мененчи. Ар бирибизге, иншаллах, насип кылсын ушундай машиналарды айдаган. Аябай комфортный машина экен, бүт нерсе бар. Кыскасында, ичинде датчик, толтура нерсе бар, өзү эле айдап кете берет да машина. Шамал болуп атат, туугандар. Мынакей, деңиз же океанбы, кыскасы, ушул жерден кетет Владивостокко, бүт жака. Кыскасы, ушул Инчондун порту. Деңизден ушундай шамал уруп атат, аябай муздак. Заказ кылам десеңиздер, кайрылыңыздар, ушундай кымбат машиналардан дагы алып келип беребиз. Негизи бул машина өзү кымбатыраак алынды, пробеги аз болгон үчүн. Пробеги көбүрөөктөр чыкты, бир 70 000, 60 000 долларга 100гө чейин пробеги. Бирок клиент именно принципиально ушундай пробеги азын карады да. Клиентибиз ошондой эле могу дөңгөлөктөрдү да салыбы деген, жаңысын, тетиги педы деп коет, колодкаларын, майын да алмаштырып берип аткан, бирок жетишпей калдык, туугандар. Бүгүн уже кеме кетет экен, ошого жетишип алалы деп аларын алган жокпуз. Андан сырткары машинанын акчасы да аябай кеч келип калды. Бул жаңы жылдын астында эле алынган, декабрдын 20 канчасында. Бирок акчасы ушундай Россиядан прямой которуш аябай кыйын экен, кечигип келди могу майрамдардан кийин. Ошондуктан эртерээк жөнөтүш керек. Так, арткы багаждарын да көргөзүп коеюн сиздерге. Полный электробагажник, бул жагы да ачылат, биягында үчүнчү ряд бар, булар менен көтөрүлөт. Мынакей, потолок алькантара. Машинанын абалы өтө жакшы, почти жаңы машина эле экен да. Жанагындай спорт, ар кандай режимдерине койсоң, ошого жараша пневмоподвеска көтөрүлүп, кайра түшөт экен. Порогдору да бар. Мынакей, ичи. Бисмилля. Рулун караңыздар, кандай калың, колго аябай удобно. Ушундай хрустальный кетет экен. Үч ключ бар экен: биринчиси ушундай смарт ключ, анан мындай обычный ключ и мындай карточкасы болот экен. Подстаканниктерин караңыздар, мындай жылытып жана муздатып турат экен да. Так, булар мультимедианын. Кыскасы, ушундай, достор. Буну деле көрүп жүрсөңүздөр керек машинаны. Кыргызстанда деле уже көп жүрөт булар. Акыркысы эмес, азыр жаңысы чыккан муну рестайлинг. Аягында дагы бир фара кетет да. Алар жаңылар жана Палисадтыкындай болуп келет. Ушундай, достор. Кимге машина кызык болсо, кайрылыңыздар. Кымбат машинадан баштап те Лабо, Спарк, Морнингке чейин таап беребиз, алып беребиз. Ишенимдүү компания биздики, Унаа Корея. Бизде официальный лицензия бар, экспортко чыгарганга атайын документтерибиз да бар, бүт баары тең. Ошондуктан коркпой которо берсеңиздер болот. Полный атайын банковский счетторубуз бар, компаниянын атына ачылган. Бүт инвойс менен которосуздар, эч кандай корко турган нерсеси жок. Лицензияны да бүт көргөзүп бере алам. Кайрылыңыздар, достор. Ошол анда эмесе, баарыңыздарга Инчондун портунан ысык салам. Ал эми биз дальше кеттик.